Emil buna burada kolu çeçem dediler, çeşip koydu. 15-16 şkolda kurdu. 3 men, 4 men okup atkan şkolların var, 2 men okup buna Bişkek çağırı özen öz oğul keltat, baykasanızlar. Görsenizler olat buna, göçösünün barın rette atat. Sovetski menen ilgerki prospekt mirasın barın. Biz вообще бюджетти караганда былтыр шаардын 23-жылы бюджетти караганда биз 18 көчөнү биз планировать эткенбиз. 18 көчөнүн тротуарын жасаш керек болчу. Бирок эл мына шаардыктардын суроо талаптары ошо тротуарга өтө көп. Ошон үчүн кошумча дагы 21 көчөнү бердик биз. 20. Ошондо биз жалпысынан 39 көчөнү быйыл тротуар жасап атабыз. Мына карап көрсөңүздөр, шаардын баары эле казылып атат. Тротуарлар жазалып атат. Бизге бир тоскоолдук кылган ушу тротуарга чыгып кеткен объекттер көп. Тобольский көчөсүнө мен кече күнү өзүм барып келдим. Эми капитальный забор болсо бизге жеңил. Заборду жеңил снастить этип коебуз, алып коебуз. Анан капитальный үй куруп алган чыгып кеткендер да бар, бирок анысына карабай алдырып атабыз. Мына ошон үчүн ар бир тротуар мына вице-мэрдин, менин, акимдин, дорожный управлениянын контролунда. Атайын коддордун барын койду, дизайн коддордун барын. Сиздер бири-бириңиздер менен ошону алмашыңыздар. Кайсы Жалал-Абад болобу, Ош болобу, Бишкек болобу, Кант же Токмок болобу, баары тең мындай татнакай, жакшынакай элдер келсе кубана тургандай, кебете кеч биринин барын оңдогула. Баары сиздерден.